Аялдар үзүрлүү болуп калганда кантип кылат? Эң чоң көйгөй. Кыргызстандагы эле эмес, бүтүн дүйнөдөгү эң чоң көйгөй. Мен ошол жүргөндө ушул маселе менин башымга орду. Себеби аялдар бизде ажылыкка көп барат. Az 40%, 30% аялдар барат. Парызды аткарайын деп атса үзүрлүү болуп калат. Үзүрлүү мезгилинде таваф кылганга болбойт. А макул тазаланып туруп анан кийин кылайын десе самолет келип калган. Кыргызстанга учуш керек кайра бияка. Азыр мурда 30 күн, 25 күнгө чейин болчу. Азыр 20 күнбү ушундай эле болуп калды. Эмне кылат? Себеби бул парызга байланыштуу нерселердин баардыгын айтып кетейин деп атам да, башка мезгилде дагы айтылынабы, айтылынбайбы. Ошого 3 жол бар. 3 жолдун эң жеңилинен баштайм. Себеби аял үзүрлүү болуп калдыбы? Ушу менен ушу маселени мен ошол жерде жүргөндө ажылык боюнча эң көп суроо мага берилет. Мурда чоак устаз чечет болчу ажылык боюнча. Чоак ажыдан кийин көп маселелерди мен чечкенге мүмкүнчүлүк болду. Себеби өтө оор маселелер болду. Адамдар мынтип туруп калды, адамдар ушунча мен ажынын жоопкерчилигин мойнуна ала албайм деп. Чечкүндүүлүк болуп, кээ бир маселелерди чечкенбиз. Ушул маселени чечүүдө 3 сунушту бердим. Биринчиси манифестти жылдыруу. Бул шар'ий маселе эмес, бул ажылыктагы эле мындай саясий кандай? Мындай жөн эле иш да. Манифестти жылдыруу. Манифест деген нерсе биздин Кыргызстандан барган ажылар чартер рейс менен барат. Самолет биздики деген сөз. Апарып таштайт, келетканыбызда кайра алып келет. Самолет биздики. Болгону самолетко мынча адам батат дейт. Ошону биздин штаб адамдардын списогун жазып, самолеттин ээсине берет, ошону манифест дейт. Канча адамды жазып бердиң, ошол кирет, ошону текшерип, печатын басып, самолетке чыгарат. Жөн эле барып, мен ажылык менен келген, биздики чартер экен десең, списокто карайт, жоксуңбу, киргизбейт сени. Демек, чартер рейстеги манифест кимдин колунда? Муфтияттагы штабтын колунда. Каалаганын нары киргизип, каалаганын бияка чыгарса болот. Болгону бизге биринчи баргандар эрте кетет, эрте баргандар кеч кетет деген мындай неме бар. Жазылбаган эреже бар. Айтылбаган, мындай шариатта жок эрежечи. Биринчи азыр барып калышты го ажылар. Алар эрте кайтат. Ажылык бүткөндөн кийин кайтат. Кечирээк ажыга жакын баргандар кичине ибадат кылсын, кечирээк кетет. Ал деген нерсе бирөөнүн укугун тебелөө эмес. Болгону биринчи баргандар эртерээк барып зыяраттарын кылат. Анан бүттү. Ажылык бүткөндөн кийин дароо учуп келе берет. Кечирээк баргандар эми ал дагы жанагы чучу кулактын негизинде болот да. Бардыгы эле бирөөнү алдын коюп, бирөөнү аркага кылбайт. Чучу кулак кылат, ош биринчи учат, жалбат экинчи ушинтип бөлүнөт. Кечирээк баргандар барып эле 1-2 күн туруп эле ажылыкка чыгып кетет. Ажылык бүтүп келгенден кийин анан зыяраттарын кылып, анан секин келет. Эми манифест бул муфтияттын колунда. Башкача айтканда штабтын колунда. Анан бир аял үзүрлүү болуп калды. Качан алар билет өзүнүн үзүрүн. 3 күндөн кийин, 4 күндөн кийин токтой турган болсо, мунун самолети эртең. Анан мурдагы 2 жумадан кийин кете тургандардан бир аял менен күйөөсүн алып келип мына киргизет. Сүйлөшсө болот да, ажылыгың бүткөндөн кийин Кыргызстанга эрте кетесиңби? Жаман качат. Жанагы балдары торпогу үйдө калган үйгө тез шашат го. Биздин ажылар ошондо ажылык бүткөндөн кийин тургусу келбей калышат. Себеби хадияны алган, теспилерди толтурган, жайнама, замзамды мынча неме мынандайлар тыккан, баардыгына салба десең болбойт. Скотчтогон муну киргизген. Стартта турат, эртерээк кайра балдарды, туугандарды, кошунаны көрүш керек. Кээ биркилер мактанып барганда мен ажылыкка кеттим депчи. Кайра барыш керек да, мен келип калдым депчи. Анан ошондой адамдар бар. Ошондой десе ушундай эмес. Негизи адамдар эртерээк кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Мисалы үчүн 2 жумадан кийин кете турган адамды сен эртең кетип кал десең алар кетет. Анан кетпесе буйрук деле берсең болот. Себеби мындай болуп атат деп, аяктан бир семьяны алып келет дагы манифестке киргизет, буну бияка жылдырат. Ушул эң жеңил жолу. Анан кечирээк кеткичен бул тазаланат, анан тавафыл фарзын аткарат. Бул эң жеңил жол. Ушу менен биз амал кылдык.
Чубак ажы муфтий мезгилинде ушу менен ушунун биринчи болуп мен сунуш кылып киргизгенбиз. Асан ажы ошондо неме болчу. Штаб башчысы болчу. Ошондой кылганбыз. Экинчиси мындан жеңилирээк. Оорураак деген биз жеңилден башталат. Аялдар дары ичет. Дары ичет дагы айызын токтотуп туруп, барып таваф кылат. Айыз токтоду, болду, жуунат дагы барып тавафка таза болду. Анан тавафын кылып кетсе болот. Бирок бул жакшы эмес. Балки муну экинчиге, үчүнчүгө деле койсок болот эле, бирок шарият жагынан бир аз жеңилдек болгон үчүн экинчи орунга коюп атат. Мунун жаман жагы кандай? Аялдардын кулагына күмүш сырга. Кээбекер айтат да, эркектерге күмүш сырга дейт. Эркектерге күмүш сырга болбойт, аялдарга айтылат да. Эркектердин кулагына күмүш сырга дейт да, кээбекерлерчи, андай эмес болот да. Аялдардын кулагына күмүш сырга, алтын эле сырга. Дары ичпеш керек. Манифестке сунушту бериш керек. Дары ичкенде бул айызды токтотпойт экен. Себеби Аллах Таала сенин кыздарга ушундай кылып жазылган да. Ал ошо келиши керек десең, сен дары ичесиң, медициналык жактан көрдүң деп коёр да. Анан мен аны врачтар менен иштешип жүрөм, аны изилдеп чыктык. Дары ичкенде, дары сатылат. Эски китептерибизде да келген ушул маселе. Дары ичсе, ошол чындап токтотобуз, токтотот. Бирок ал деген нерсе айызды токтотуп койбойт экен, гормонду бузат экен. Мен гормон бузулганда баягы келип аткан айыз токтоп калат экен. Анан токтой эле калбай, андан да катуу келип калат экен. Мен 2-3 маселеге ошо өлүп калайын деди бир аял, эки аял. Дары ичкенден кийин наоборот токтобой калган. Больницага апарабыз, жат токтобойт, көрдүм. Кан кетип баягы немени бузган да. Анан Рияттан врачтарды чакырып атып араң токтотту. Жана кыз бир 6 күндө, 5 күндө вообще болбой калды. Ошон үчүн аялдар дары ичпей эле коюш керек. Жана жолу бар, манифестти кылсын. Манифестти жылдырса мүмкүнчүлүгү болот. Манифестти жылдырса болот. Анан жок десем, мен өзүм ишенип атам деп, кээ медициналык немеси бар, мен ичип токтотом десе, фарыз аткарса болобу, дары ичип токтотур болот. Бирок шариятыбызда макрух деп эсептелет. Өтө коркунучтуу нерсе. Үчүнчүсү бул оорураак. Ошол айыз боюнча эле баягы кан акпай турган кылып бир нерсени таңаттагы жуунуп туруп ошол айыз бойдон табылат. Неге? Себеби бул парыз, буну аткарып калбаса, бияка келе берсе кайра барабы, барбай Кудай билет да. Аткарыш керек. Бирок бул аткаруу арам болуп эсептелет. Себеби шариятыбызда мечитке кирүү арам болот, айыздар. Таваф кылың, андан да мешит арам. Бирок парыздан кутуласыңбы, кутуласың. Ошон үчүн алхамдулилла, Ханафи мазхабтын башка мазхабтардан айырмасы, тавафта дараттуу, таза болуу Ханафи мазхабта важип. Башка мазхабтарда, жана мазхаб кармабагандарда фарз. Демек, аларда тиги жуунуп алып кылсаң деле парызың өтпөйт деген. Бизде өтөт. Себеби ал важип да, тазалыкты күтүү. Таза болуп таваф кылуу важип. Важипти таштап таваф кылсаң фарыздан кутулган болосуң, бирок төө союш керек болот. Штрафы. Эң чоң жаза төө союш керек болот. Аялдардын тавафтагы маселеси мына ушул үчөө. Эң оор жеңилден айттык. Эң жакшы манифест. Не кылыш керек? Мурдагы рейстегиде бияка жылдырыш керек, бияка жылдырса. Кээ бир адамдар бар да, мына бактажым бар, монда отурат, сахабадай болгон машалла. Бул киши Кабада көбүрөөк жүргөн адамдар 10 күнгө умрага барып чарчап кетсе, бул 1 айга, 1,5 айга барат, умрага баргандачы. Ошого окшогон таква инсандар бар да, көбүрөөк жүрүп ибадат кылам дегендер. Ошолорду бияка калтырып, анын ордун бияка жылдыртып, не кылса, манифестти жылдырса болот. Аялдардын зиярат боюнчагы тавафы зиярадагы маселеси ушу. Аялдар чачын кантип алат? Аялдардын чачын алуусу, кыруусу арам болуп эсептелет. Жанагы
muhalliqina жана кыргандарга Аллах Таалам ырайымы болсун деп аткан эркектерге айтылган, аялдарга эмес. Себеби аялдардын зыйнаты алардын чачында. Чачын кырып сала турган болсо, анда болбой калат, а? Ошого аялдар эмне кылат десе, аялдар кыскартат. Канчалык кыскартат десе, чачтын учунан чыпалагына мындай бир оройт, ошо оролгончолук жерин кырка берет. Ошончо айтканда кадрур унмула дейт. Шунча өлчөмдө гана кыркат. Анан аны дагы эми илгери бардык чач мындай эле болгон да, анан учунан кырып койсо болду. Азыр эми биздин аялдар эмне болду? Чачтарын ар кандай кылып болду. Көкүлү башкача, бери башкача, аркасы башкача. Ошондо акырынан эле алып койсо болобу десең, жок, ар бир чачтын учунан алыш керек. Ошондо могул жерден да алыш керек, мындайрактан да алыш керек, мындайрактан, жерден да кылып, акырынан мынча көп албаш керек. Себеби умра кылып, ажылык кылып атканда эле бир караштан кыркып берсең, кийимди калбай, чач калбай калбасын, а? Ошого аялдар ушу бир эли болду, бир элиден көп албашы керек. Себеби аялдарга кыруу арам болот. Ошон үчүн ятаайяну тaqsiru lil mar'ati. Кыскартуу аялдарга гана таандык. Кырганга болбойт. Ли каулихи саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сөзүндө лейса алан нисаи халq. Аялдар чачын кырбайт дептир. Иннама алан нисаи тaqsir. Аялдар мына кыскартат. Раваху Абу Дауд. Имам Абу Дауд өзүнүн Сунан китебинде кылган. Анан ушул сөздөрдөн угуп калышкан. Аялдар чач кырбайт дегенди угуп эле, анан ошодон жалпы өкүмдү айтып алып ишкен. Чачты кырган арам болот деп. Эгерде себепсиз боло турган болсо, анда ошондой болот. Кээде себеп болуп калышы мүмкүн да, бир аялдын төрөттөн кийин чачы түшүп аткан болот, кичине кырып алып койсо, анда чачы жаңыдан чыгат, шарият уруксат береби десе, зарылчылык ботунсу уруксат берет. Болгону мен шундай болуп кырылып десең, анда жакшы, шарият уруксат эмес. Ошого чачты кыскартуу, кыруу маселесинде ажылыкка байланыштуу маселе бар, аны жашоодогу маселеге аралаштырбаш керек.